Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле базар жоқ каналы. Бүгін 3-июнь 2022 жыл мен Бишкек шаарынын батыш түштүгү Чүй областы Сокулук району Кызыл Туу айылында жүрөм туғандар. Ошол Кызыл Туу айылынын түндүк башталышы Прогресс деген буякта жери бар экен. Негизи буякта дача деп коюшат экен, бирок кызыл китеп бул жерде тех паспорттор баары бар туғандар. Азыркы сатылуучу жүзөдө эле кызыл китеп тех паспорт баары бар. Бул Прогресс менен Кызыл Туу негизи бир айылдай болуп бири-бирине жармашып турат, бирок бул башталышын аталышы бул Прогресс болуп калат экен. Анан бир аз түндүгүрөгүндө Маловодная айылы, анан бир аз батышырагында Кара Сакал айылы жайгашкан туғандар. Бул азыр көрүп турганыңыздар бул жол көпчүлүгүңүздөр билген жанакы селекцияга барган трасса. Негизи боюнча бул жерден жакын каралыкта Южный магистрал Сосновкага чейин барат деген пландар бар экен. Аны деле айта кетейин. Биздин сатылуучу бүгүнкү чыгарышта сатылуучу ушул Прогресс деген жазылып турган жолдун жанынан түштүктү карай 180 метр басып барганда оң тарапта жайгашкан. Анан айта кетчү нерсе, бул жерге чейин Бишкек шаарынан 18 автобус келет туғандар. Канча сом менен келишини мен унуттурам. Билгендер комментарийге жазып коюңуз. Мен оюмча 20 сом менен келсе керек ушул жерге чейин. 18 автобус ушул жерге чейин келет. Андан мен сатылуучуга карай жол алдым туғандар. Сиздер лайктан басып өз оюңуздарды комментарийге жазып туруңуздар. Мынакей туғандар. Центральный трассадан 180 метрдей түштүктү карай басып келип, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул мына көчө тараптан көрүнүшү. Көрүп турганыңыздардай көчө тараптан зымтор менен тосулган. Көрүп турганыңыздардай борот орнотулган. Анан мектеп жөнүндө айтсак, айылдын центрине мектеп, садиктер деле бар экен туғандар. Кааласаңыздар Маловодныйга тарапка деле барсаңыздар болот. Негизи айылдын центринде Кызыл Тууда бар экен. Андан ары свет бар, мына көрүп турганыңыздардай жана стайларга прожекторлор орнотулуп тур. Кечинде жарык болсо керек. Анан суу деле бар туғандар. Мына суу деле чыгарылган. Мына ушундай көрүнүштө. Бул мына короосу. Жеринин аянты 5 соток экен. Документтер боюнча кызыл китеп, тех паспорт баары бар. Үй жөнүндө айтсак туғандар, толук түрдө кирпич менен бүтүрүлгөн. 2 бөлмөлүү үй. Азыр ички тараптарын деле көргөзөм туғандар. Окей. Бул жакта гараж, төрүндө туалет. Короосунда азыр жер жемиш эккен жерге эч нерсе эгилбей тур, мындай чөп болуп турган учуру. Каптал тараптарында мына вишня бактары деле бар. Сиздерге биринчи жолу азыр ички тараптарын бир көргөзөйүн. Киргенде ондай прихожка, потолок пластиктен дуалдары, шпаклевка жана пол бул жердеги чыгач туғандар. Чыгачтан болгон пол. Андан түзөтсөк бул жакта бир чоң бөлмө. Дуалдары шпаклевка, потолок пластика жана чыгыш тараптан терезе орнотулуп тур туғандар. Мына ушундай көрүнүштө. Эми короосун ачып, калган маалыматтарды берейин. Жана айткандай эле төрүндө гараж бар туғандар. Бул жакта негизи боюнча үй ээси бул жака дагы бир зал кошоюн деген планы болгон экен. Бул тарабына, үйдүн батыш тарабына. Аны план болсо келип каласыз, сиздерге кызык болсо үй ээсинен сурап алсаңыздар деле болот. Андан ары бул жакта жер жемиш экенге жерлер. Азыркы учурда чөп басып аткан учуру. Себеп үй ээси азыркы учурда бул жерде жашабайт туғандар. Өзүңүздөр деле көрүп байкап атсаңыздар керек. Анан туалетке чейинки аралыкка мондай тротуар салыныптыр. Мына туалет үйдүн батыш бурчунда жайгашкан туғандар. Кошуналар менен болгон границалар кээ бир жерлери зымтор менен тосулган, кээ бир жерлери көрүп турганыңыздардай шифр менен да тосулуп тур туғандар. Негизи жердин аянты 5 соток. Келсеңиздер үй ээси сиздерге чек-араларды тактап көргөзүп берет сатылардан мурда. Жана төрүндө слива жаңакы бактары деле бар экен туғандар. Эми көп сүйлөбөйүн дагы. Баасын айтайын. Баардык эле маалыматтарды бердим окшойт менин оюмча. Баасы $13,000 деп атышат туғандар. Сүйлөшүү болот, $13,000 сүйлөшүү болот. Вариант машинеге деле болот экен. Аны кандай болот, эмне болот? Машинеңиздер болсо бир аз машинанан бир аз акча кошуп берсеңиздер болот окшойт менин оюмча. Аны үй ээси менен сүйлөшөсүздөр. Ээсинин номерин мен экранга калтырам туғандар. Негизги маалыматтарды дагы бир жолу эскерте кетейин. Жердин аянты 5 соток. Документтер боюнча кызыл китеп бар. Бул жерде мектеп центрде бар экен туғандар. Бишкек шаарынан автобус келет. 18 автобус бул жака чейин. Кызыл китеп, тех паспорт баары бар. Баасы $13,000 туғандар. Базар жок каналынан көрдүк эле. Мен бир аз скидка кылыңыз десеңиз, бир аз арзандатуулар болот.
Анда мен сіздермен қоштасамын туғандар. Кейінгі чыгарышқа чейін саламатта қалыңыздар.